Кыргыз элим, амансыздарбы, калай калк. Бүгүн биз Алихам Кейчи коомдук кайрымдуулук фонду Арабан районунун Бостон айылынын тургуну Үркербек инибиздин үйүнө дагы да келип турабыз. Келсек, ушу инибизди кабар алганы келдик, бирок тилекке каршы инибиз бүгүнкү күндө лечение алып атат экен больницада. Апасы бар экен үйүндө, ушул эжеге ушул өзүбүздүн алып келген аманатыбызды тапшырып коелу деп чечтик. Бул жерде ушул Ош Бишкек жолунда иштелип аткан акчаны алып келдик. Ушул акчаны Үркербектин апасына тапшырып койсок, бул жерде общий сумма 22.500 түзүп атат. Эже мына атайын ушул алып келдик. Аз да болсо көптөй кылып ала бересиз эми. Андан кийин мындай азыркы күндө биз мурда дагы да айтып кетем, аптекалардан жана ошондой эле магазиндерден тыйындардын баарын иликтетип алып акчалай түрдө тапшырчубуз. Азыркы күндө ошо кандай түшсө ошондой кылып эле тапшырганды чечкенбиз. Мына жерде тыйындарды дагы алып келдик. Тыйындардын да суммасын бул жерге жазып, бар жогун эсеп кысаптап өткөзүп бердик эжеге. Үркербектин дагы да болсо ишини алып барабыз, уланта бермекчибиз. Кудайым кааласа ушул инибизди Индия мамлекетине жиберебиз деп атабыз. Ушул экрандан пайдаланып айтып кетмекчимин. Дагы да болсо кайдыгер карабаган инсандар болсо, ушул инибизге колуңуздарды сунсаңыздар, жардамыңыздарды аябасаңыздар жакшы болмок. Ушу апасы Чыныгүл эжеге сөздү берип койсок, өзүңүздүн берекелүү сөзүңүз. Урматтуу кыргыз элим, чоңдон чоң рахмат. Ушул балама берген акчаңыздар үчүн чоң ыраазычылык билдирем. Аллахым силерди колдосун. Ушунчалык менин баламды неме кылып жардам бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Дагы да сөз улантып кетебиз. Бул жерде ушул сууктун, ысыктын күнүнө карабастан иштеп аткан биздин волонтерлорго терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ошону менен бирге ушундай ооруп аткан адамдарды колдоп коштоп аткан эли журтубузга дагы ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Аллахым сиздерден ыраазы болсун.